Ассалам алейкум, урматтуу Профсоюз KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Мен сиздер менен Тимур Курманбеков жана Профсоюз KG командасы. Бүгүн биз сиздерге ушул жерде автосервис, тюнинг, шиномонтаж бар экен, ошол тууралуу айтып беребиз. Кыргыз мекендештерибиз жакшы иштерди кылат экен. Ичкериге кирели, эмне возможностьтор бар экен, көрөбүз. Ушул жерге келип сигналды басат экенсиздер, адресин жазып коебуз. Буюрса, сигналды бассаңыздар, эшикти ачат, машинаңыздар менен түп түз кирип келесиздер дагы могу жак. Адресин жазып коебуз. Буюрса, сигналды бассаңыздар, эшикти ачат, машинаңыздар менен түп түз кирип келесиздер дагы могу жакты көздөй оңго бурсаңыздар, мынакей биздин таксист мекендештерибиздин таксилери турат. Ушул жерге келе бересиздер. Мынакей, услугалар бул жерде турат экен, туугандар. Макс Детейлинг. Юго Запад деген биздин мекендештерибиздин жакшы автосервиси бар экен. Бул жерде тонировка, оклейка, бронирование, полировка кылат экен, химчистка да кылышат экен, туугандар. Бул жерде мойка да бар экен. Эгерде сиздер ушул Юго Запад жакта болуп калсаңыздар, ушул жерге келе берсеңиздер, бул жерде биздин досторубуз, мекендештерибиз, туугандарыбыз бар экен. Туугандар, ассалам алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ошол жерге коюп кое бериңиз. Бир сыйра өзүңүздү тааныштырып, эмне услугаларды аткарасыңар бул жакта? Ассаламу алейкум, мекендештер! Биз тонировка жана обклейка жана расклейка, баардык услугалар, химчистка, полировка жана устаканалары, баардык услугалар бар. Тонировка бизде 2000 кыргыз бир туугандарыбыз үчүн. Госполос 2500дөн, бренд 1500 сомдон өзүнүн бир туугандары үчүн. 10уна чейин акция жүрүп жатат, бизге замена масла 2,5 миңден. Баардык под ключ 3500 сом болот. Баардык үч фильтр менен кошулуп келе турган болсоңуздар. Бул ТО кылыш үчүн, э? Бул жеңил машиналарга, Kia Rio, Solaris, э? Ооба. Бизде маслолордун түрлөрү бар. Shell, Mobi жана башка Ультра, баардык түрлөрүн келип көрсөңүздөр. Гарантия бересиздер Гарантия. майларга? Баардык услугаларга гарантия беребиз. Сиздин атыңыз ким? Менин атым Максат. Максат мырза, Тимур. Бир сыйра ичинен көргүзүп, могу үч бокс экен, э, менин түшүнүгүм боюнча. Кеңири айтып бериңиз, адамдарга түшүнүктүүрөөк болсун жана эмне үчүн скидкалар болуп атканын айтып берип койсоңуз да боло берет. Кеңири сүйлөй бериңиз. Бизде бул жакта тонировка бар. Атермальный пленка, бул күндөн сактайт. Жана Мерседестерге неме кылган пленкалар бар го, ошолордон. Бул эмне, машинанын сыртына чапталуучу пленкабы же Жок, айнекеби? тонировка. Айнеке, э? Айнеке. Жана күн ысыган моментти жакшы сактайт. Күн ысыганда ГАИ токтотсо, бирок эч нерсе болбойт. Жок, положено бул. Положенный, э? Вот 70 75%. 75%. Атермальный пленка деп коет. Жакшы экен, туугандар. Буюрса, жаз келатат. Жаз келсе, күн ысыса, ушул жерге келип, ушундай пленка чаптатып алсаңыздар болот. Жана ошондой эле машинанын любой Любой кызматы бар түрүндөгү бизде. кузовдогу автоунааларга оклейкаларын баардык баштан этек чаптап берет экен. Белый, желтый, серыйди госто Пленка бар. 2000ге дедиз, э, тууган, э? 2500. 2500кө, э? Кыргыз бир туугандар үчүн. Бул Бул светоотражающий атайын. Светоотражающий. Пленкалар Атайын бар. ГАИден өтөт. Түрлөрү бар. Азыр көп жерлерде эле баягы барып чаптаткандан кийин эме болуп калып атат да, косяктары чыгып, пленкалар түшүп калып, могу номерлерди чаптап берип атпайсыздар бренд кылыпчы. Ушулар сыйрылып калып, группаларга келип атат, мерден чаптаттык эле, жакшы эмес экен депчи. Ошо канча гарантия бересиздер? Биз өзүбүздүн кылган услугабыздын баарына бир жыл гарантия беребиз. Все, тонировка жана гос жана бренд, баардык өзүбүздүн услугабызга бир жыл гарантия беребиз. Бир жыл оклейкадан чыгып кетсе, кайра чаптап бересиздер? Ооба. Э? Биз 3 жылдан бери иштеп атабыз, бизде эч кандай жалоба болгон эмес. Наоборот, сарафанный радио аркылуу келишет, бизди көбү неме кылышат. Жакшы, Бири туугандар. бирин жакшы неме кылышат. Мынакей, Макс Детайлинг деп, туугандар, эң биринчиден дагы эскертип кетчү нерсе, эс алып отура турган жер бар экен, таза, жылуу. Качо кыркып Эме, туруп чап койгун бир сырттан бакойго. Туугандар, таза, жылуу, машинаңыздар ичкериге киргизип аласыздар. Анан бул жерде бир эле ошо оклейка, тонировка эмес, бул жакта машинаңыздарды ТОдон дагы өткөрүп алсаңыздар болот экен. Бул жер мойка да кылса болобу, э, машинаны, э? Мойка буюрса, жакында даяр болот. А, мойка жакын болот. Химчистка деп турат да просто. Химчистка, полировка, баардыгы бар бизде. Химчистка кыла Химчистка, бересиздер. полировка өзүнүн бир туугандар үчүн 4000 болот. Все, жакшы экен. Биякта эмне устакылар, эмнелер бар, айтып Бул беребиз. жакта замена кылабыз. Баардык запчасттар өзүбүздөн болот. Колодка, мотор собирать этебиз. Шиномонтажыбыз бар өзүбүздүн. Все включено. Мына, заменага керектүү баардык запчасттар кыргыз бир туугандар үчүн баардыгын өзүбүз алып келебиз. Арзан жана сапаттуу биздечи. Гарантиясы менен. Гарантиясы менен беребиз. Өзүм кепилдик берем. Бул жак наркы боксубузда болсо моторлорду эме кылабыз отдельно. Бул жакта атайын замена үчүн кылганбыз, чтобы кыргыз бир туугандарыбыз келип эме болуп калат, күтүп калбаш үчүн. А незамерзайка канчадан? Незамерзайка 150дөн. 150 рубльдан, туугандар. Башка жакта Ашан Пашандан 200дөн алгыча, 250дөн. Бул жакта 5 литрлин 150 рубльдан алсаңар болот экен, туугандар. Бул жакта мотордорду жаман сложностьтон баарын кылабыз, машинага бузулуп калса. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Качпагыла, качпагыла. Дагы эмне, ходовой часть? Ходовой часть баардыгын кылабыз, ходовой Азыр, часть, мотор, коробка, кроме коробка баардык сложность кылабыз, электрика, баары бар. Бизде ушу кыргыздарда эң проблема болгон коробка да. Анткени мага бир жумасына эки үч адам кайрылат коробка маселеси боюнча. Ушу коробка маселесин оңдой турган мастер табышыбыз керек да негизи кыргыздарда. Буюрса, ошол бизде жаңы сервис дагы ачып атабыз, ошого байланыштуу дагы уста балдар, оклеечник, тонировщик жана башка усталарды издеп жатабыз. Жакшы, туугандар, бул жерде эми сөздү узартпай эле коелу. Баарыбызга эле белгилүү болуп калды, подъемник бар экен. Значит, бул жерде машинаңыздарды ТО кылат. Кандай ходовой частьтан кетеби, эмне болсо кылып бере берет. Сварка барбы? Сварка бар. Сварка бар экен, туугандар. Кузовной ремонт болуп калса дагы, сваркага керек болуп калган болсо, келе бересиздер. Анан биздин каналдан келсеңиздер, буюрса, диагностика любой время көтөрүп алып, текшерип алганга бекер, туурабы? Туура, туугандар? Каналдан. Андыктан келе бересиздер. Эгерде сиздерге машинаңыздарды көтөрүп, ходовой частьын көргүзүп, эмнеси проблема экенин билип алайын десеңиздер деле, келсеңиздер боло берет. Макс деген ошол жерде автосервис сиздердин кызматыңыздарда. Иштөө убактысын айтып койбойсуздарбы? Иштөө убактысы эртең менен 10дон 12ге чейин. Эртең мененки 10дон түнкү 12ге чейин. 12ге чейин ушул жерде болобуз. Чалып жана жөн эле чалбай деле келсеңиздер, ушул жерде болобуз. Желательно чалып алып, очередь. Желательно чалып алып келип неме кылсаңар да жакшы, чтобы күтүп калбаш үчүн. Сиз кыргыз бир туугандар үчүн кызматтабыз. Туугандар, дагы бир айта кетчү нерсе: бул жерде бул бокс, үч бокстан тышкары, бул жакта биздин мусулман бир туугандардын дагы сервистери бар экен. Эгер биздикилер бош эмес болуп, занят болуп калган болсо, бияктагы бир туугандарга, мусулман бир туугандарга кайрылсаңар, булар дагы силерге керектелүүчү ишти аткарып бере берет экен. Жакшы соседтер экен, туугандар, андыктан келе бересиздер. Анан мекендешибиз дагы айтат, бул жака мастерлер керек деп. Кандай мастерлер керек, көрүп аткан Дагы болсо? бир жаңы сервис ачып атканга байланыштуу ошондой оклеечник, тонировщик, универсал, химчистка, полировка, кыздар жана балдарды жумушка алабыз. Мотор, ходовой, коробка кылган, электрик, баардык. Дагы ушул жакын арада сервис ачып атканбыз, ошого усталарды издеп жатабыз. Жакында, скоро открытиясы болот. Туугандар, эгер сиздер иш иштеп жүргөн болсоңуздар, жылуу жерде иш акысын убагында бере турган адамдар таппай жүрсөңүздөр, мынакей калтырылган номерлер менен байланышып келе бересиздер. Ал эми биз сиздер менен Тимур Курманбеков жана Профсоюз KG командасы болду. Кийинки видеодо көрүшкөнчө, амандашканча сак саламат болуңуздар. Ал эми видео менен бөлүшүп, башка группаларга таркатып коюңуздар, биз сизден ыраазы болойлу. Сиздердин колдооңуздар менен бийиктикке бирге жетебиз. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух.